Ассалому алейкум рахматулла. Бүгүн Кара Бак айыл өкмөтүндө, Достук айылында түлөө өткөрүп, дуба кылып, өткөндөргө куран окуп, Абдишүкүр устаз Нарматовдун демилгеси менен, ошонун колдоосу менен бүгүн ушул Кара Бакта түлөө окулуп, куран окутулду. Иншалла, элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Балким, миллетин атабакка каргыткандыр, мен билбеймин. Мына ушул кишилерден Аллахым ыраазы болсун. Бул кишилердин жакшылыгы биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө калат, иншалла. Бул кишилердин кылып жаткан кызматы, мен өзүм 2 күн бирге болдум ушулар менен. Бул кишилер кызмат кылып атканда өзүнүн күйү күйгөндөй, өзүнүн үйүндө иштеп жаткандай кызмат кылып атат. Булардын баардыгынан Алла ыраазы болсун. Бул жерде астан келген баатырларыбыз бар экен, жигиттерибиз бар экен, Алайдан, Чоң Алайдан келген акаларыбыз бар экен, Өзгөндөн, Жалал Абадтан келген акаларыбыз бар экен. Айрыкча мына ушул кызмат кылып жаткан баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Аябай таасирленет экенсиң. Мен ошол жерде иштеп жатканда өздөрү баш болуп, мындай кылайык, мындай кылайык деп акыл үйрөткөндө жүрөгүң кадимкидей элжиреп, эзилип кетет экенсиң. Туугандар, баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Алланын ар бир ишинде бир хикмат бар, бир жакшылык бар. Кудай Таалам Курани Каримде дейт: албетте, бир жамандыктын аркасынан, бир кыйынчылыктын аркасынан бир канча жакшылык келет дейт. Мына жакшылыктын биздин айылга агылып кирип келгенинен Аллахым ыраазы болсун. Акимибиз баш болуп жана жардамчылары, башкалары, замдары баш болуп, ушул жерде келип, элибизди колдоп жатканы, элибизде ынтымак болуп атканы, биримдик болуп атканы, ырайымдуулук болуп атканы, мээримдүүлүк болуп атканы, мен ойлоймун, Аллах табарака таала жана убада кылганы, бир кыйынчылыктын аркасынан бир канча жакшылык, бир жамандыктын аркасынан бир канча жакшылык келет дегенин, мен ойлойм, биздин айылга агылып кирип келди деп ойлоймун. Илгери биримдигибиз бар эле, мына кайрандар, мына каргашалуу окуялардын аркасынан дагы бир жеңнен кол чыгарып, бир жакадан баш чыгарып, мындай биригип отурганыбыз бул жакшылыктын гана нышаны деп ойлоймун. Баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Жүрөгүңүздөрдүн түпкүрүндө кандай жакшы аруу тилектериңиздер, максаттарыңыздар, ниеттериңиздер болсо, жеткирген болсун. Жараткан Аллахым, биздин элибиз башыбызга бир мусибат, кайгы бергин. Аллахым, кайгыбыздын ордуна сооп бергин, биз жоготкондордун ордуна да жакшыларды бергин. Аллахым, элибизге ынтымак, ыраскерлик, биримдик бергин. Аллахым, ынтымак бергин. Негизи, Аллахым, бөлүнүп жарылуудан сактагын. Аллахым, жараткан Аллахым, биздин мал мүлкүбүздү талап, үйлөрүбүздү жандырган, үйлөрүбүздү күйгүндөргөндүн баардыгын өзүңүз ачыдык. Аллахым, жазасын өзүң бергин. Аллахым, элибиздин, журтубузду, Аллахым, асмандан, жерден келген балалардан, апаттардан, оору сукоолордон, кырсыктардан, жаман көз, жаман сөздөрдөн, суук көз, суук сөздөрдөн, жаман пикирлүү инсандардын жамандыгынан, шайтандардын, жиндердин жамандыгынан, күндүзү күндүн, түндөсү түндүн жамандыгынан, негизи эле баардык жамандыктардан өзүң асырап, өзүң сактап, өзүң колдоп, өзүң коргоп жүргүн. Роббана ла тузиг кулубана ба'да из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахматан иннака антал ваххаб. Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Жараткан Аллахым, бул дүйнөнүн жакшылыктарына бергин, акыреттин жакшылыктарына берип, тозок отунан сактагын. Ва саллаллаху таала ала хайри халкихи Мухаммадин ва ала алихи ва сахбихи би рахматика я архамар рахимин. Баардыгыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Кош келипсиздер, кош келипсиздер, рахмат. Киши болгон. Ушул Кудайдын себепчиси болуп, каражатын көтөрүп, ошол акты табам акчага бир дуа кылып койсок. Амин. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والامراض. اللهم мамлекетибизди түрдүү бала апат кырсыктардан сактагын. Ошол мамлекетибиз ичинде, баткенибизде, баткенибиз ичинде айыл өндү өзүң ар кандай бала кырсыктардан сактагын. Аллахым, эли жерибизге ынтымакчылык, береке берген. Мындан кийин мындай каргашалуу окуялар болбосун. Аллахым, Абдысабама чын ден соолук берген, узун өмүр берген. Келечекте кандай жакшылыктарды үмүт кылганбыз, Аллахым, жакшылыктарга ишке ашырган болгон. Эки дүйнөлүк бактылуулукту берген, тапкандарга Аллахым береке берген болсун.